Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, чабандез балбандар. Ноокаттын Жаңы Ноокат айылындабыз. Жаңы Ноокаттын Шалдырама деген айылынан сиздерге ушул дыйкандардын таптаган алдыдагы жерде кашка, айтымына караганда, өспүрүм сатууга чыгып турат. Бир жакшы өспүрүм издегендер келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Биз сиздерге ошол Мурат аканын атын тартып көрсөтөбүз. Эгерде жакса, келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Ат тууралуу маалымат беребиз. Мурат ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериңиз жакшыбы, ака? Тынчсызбы? Жүрөсүзбү? Кең көрүшөлү, ака. Иштер жакшыбы, тынчсызбы? Атты сатууга чыгардыңыз. Бул эми Россия жылкысы да, ака? Россия жылкысы. Россиядан келген. Россиядан келген. Бохорки 3 жашар, 4 жашар болот. Жазга буюрса жаңасы 4 жашар, а? 4 жашар. Жеп ичиш, бут колу, жүгүрүш, хамы жакшы. Аттын, ака, басышы өзгөчө го негизи, а? Солдат басышта. Кандай атты бул быштыны сынап көрдүңүзбү быйыл? Улаккабы же бир топкобу салып көрдүңүзбү? Топка бир солу бир алып бардык. Жакшы. Кирип чыгышында айып жокпу? Жок. Endi unaqa haligi nima emas, endi sekin olgan odam dag'i nima qilib oladi. Bir jo'li soldik. Тарбиялап алат тең, а? Жашы тууралуу 3төн 4кө чыкма. Бою канча чыгат экен, Мурат ака? Бою шу 65 чыгып болот. 1,65, а? 1,65. Ден соолугунда айып жокпу? Багаласа жакшы. Ушундай түз бастырып койгон, мындай карап. Түз бастырып. Түз бастырар, а? Мына, достор, арка алды эми бир көрсөңүздөр болот. Атты сындагандык эми бул жагычы. Жазга буюрса жаңасы, бою 1,65 дедиңиз, а? Ha, шу 1,65. Жеп ичинде айып жокпу? Жеп ичи жайында. Жеп ичинде айып жок. Жүгүрүшү өзү негизи мындай оозу кандай, катуубу? Оозу жок, жобош. Ал неме жок. Бери кайда жүргөн? Туяктарында айып жок, а? Жок, така эми жакшы турат. Така турушу да жакшы. Жакшы. Мынакей, достор. Жакшы бир дыйкандардын колунан издегендер келип көрүп көрсөңүздөр болот. Мына көкүрөк мүчөлөрүн, кабактуу ат экен негизи. Көкүрөктүн кеңдиги. Туяктарында айып жок, ака, а? Жок, жок. Бою 1,65 экен да. Чоң нерсе экен. Кайманаты кандай эми мунун, бир эркелетип бир ат койсоңуз керек. Жакшы. Чапсак болобу, бир жүгүрсөк? А? Пастка бир коюп, пастан теге бир коюп. Бир кое берчи ушундай. А. А. Чөдө. Болду, кайта бер. Бир кое бер, бияка өткөрүр. Бияка өткөрүр. А, болду, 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 болду. Токтой бер, болду, токтой бер. Болду, токтой берген, болду, бери кайтара бер. Баасын айтың эми, Мурат ака, бир келиштирип. Ошо 64,5 миң deyapmiz. 4500 доллар. Кеми бар, а? Соодалашабызбы? Соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. 4500 доллар айтылган баасынан кеми болот сөзсүз түрдө. А, буроолорун көрүп кой бир. Анакей, достор. Жакшы, жакшы соодалашыңыздар, достор. Баалашыңыздар. Мурат ака, соодаңызды берсин, ака. Бир жакшы ат издегендерге атты тапшырың. Көрүшүңүзчө, достор. Аман туруңуздар.